بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. Бүгүнкү сабагыбызда ааламга Шатыбия деп таанылган, Хирзул Амани ва Важхут Тахани китабынын негизи болгон Тайсир китаби жана анын жазуучусу, кааралардын устазы, Куран окутуучулардын имамы Абу Амр ад-Дани рахматуллахи алейхи менен таанышып өтөбүз. Абу Амр Дани рахматуллахи алейхинин толук аты жөнү Усман бин Саид бин Усман бин Саид бин Умар Абу Амр ад-Дани. Хижранын 371-жылы бул жарык дүйнөгө келген. Абу Амр Дани рахматуллахи алейхи 15 жашында илим алууга толугу менен киришип, 26 жашында илимин дагы жогорулатуу үчүн Мисир, Андалус жана Дани шаарларына сапар кылып, ал жакта көптөгөн устаздардан илим алат. Уламалар Абу Амр Дани бардык илимдерде имам болгон. Ал Куран жана тафсир, риваяттар жана кырааттар тууралуу өтө көптөгөн узун көлөмдөгү китептерди жазган деп айтышкан. Ошондой эле Абу Амр Дани рахматуллахи алейхи хадис илиминде дагы теңдеши жок аалымдардан эле. Ал өзгөчө хадистердин санаттарын жана риваятчылардын өмүр баянын эң мыкты билген. Абу Амр Дани рахматуллахи алейхи Аллахтан корккон, сүннөткө өтө бекем, зээндүү, зирек жана өтө кооз жазган адам эле. Ал өзү тууралуу мынтип айтат: «Ма раайту шайан илла катабтуху, ва ла катабтуху илла хафизтуху, ва ла хафизтуху фанаситуху». Мен кайсы нерсени көрсөм жазам, жазган нерсемди жаттайм жана жаттаган нерсемди эч качан унутпайм. Аалымдар айтышкан, Абу Амр Дани рахматуллахи алейхинин заманында дагы, андан кийинки заманда дагы имам Абу Амр Данидей көп нерсени жаттаган жана маселени аныктап тактоодо ага тең келе турган аалым болгон эмес. Ошондой эле Абу Амр Дани рахматуллахи алейхинин дагы бир өзгөчөлүгү, ал кайсы бир китепти жазса, андагы айтылган нерселер элдерге эреже катары калып калат эле. Имам Жазари рахматуллахи алейхи айтат: кимде ким имам Абу Амр Дани рахматуллахи алейхинин китептерин окуй турган болсо, Аллах Таала ал кишиге канчалык жогорку деңгээлде илим, зээн, зиректүүлүк, түшүнүк жана терең көз караш бергенин байкай алат. Ошентип, тирүү жан түбөлүк калбайт дегендей, Абу Амр Дани рахматуллахи алейхи хижранын 444-жылы Шаввал айында Дани аттуу шаарда 73 жашында бул дүйнөдөн акыретке сапар тартат. Алла Таалам Абу Амр Дани рахматуллахи алейхинин үммөткө болгон мээнеттерин кабыл кылып, кабырын нур менен толтурсун жана бейиште көптөгөн даражаларга көтөрүп, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен бирге кылсын. Абу Амр Дани рахматуллахи алейхи 73 жылдык жашоосунда өтө көптөгөн китептер жазган. Алардын ичинен эң белгилүүлөрүн айтып өтсөк: Варс риваяты тууралуу жазган Талхис китеби, шад кырааттар тууралуу жазган Мухтава китеби, вакф жана иптидар тууралуу жазган Муктафа китеби, расум тууралуу жазган Мукни китеби, 20 томдон турган Табакатул Курро китеби жана ошондой эле кыраат илиминде негизги болуп окутулуп келген жети кыраат тууралуу жазган Тайсир китеби. Абу Амр Дани рахматуллахи алейхи Тайсир китебинде жети имамдын кыраатын баяндаган. Ал жети имамдын биринчиси имам Нафи ал Мадани, экинчиси имам Ибн Касир ал Макки, үчүнчүсү имам Абу Амр ал Басри, ал эми төртүнчүсү имам Ибн Амир ад Димашқи, бешинчиси имам Асим ал Куфи, алтынчысы имам Хамза ал Куфи жана жетинчиси имам Кисаи ал Куфи. Тайсир китеби кырааттар тууралуу жазган китептердин ичинен эң алгачкылардан болуп саналат. Бул китеп кыраат илимин үйрөнөм деген ар бир адамдын үйүнөн табылат. Абу Амр Дани рахматуллахи алейхи Тайсир китебин жалпы элге жеңил жана түшүнүктүү болуу үчүн кара сөз менен жазган. Албетте, түшүнүктүү болгондугу менен кара сөз менен жазылгандыктан, аны бир учурда жаттап жана аны эске сактап калуу кыйын. Ошондуктан имам Шатиби рахматуллахи алейхи аны жаттоого жеңил болуусу үчүн ыр саптар түрүндө жазып, Хирзул Амани, Важху Тахани деп атаган. Бул тууралуу кийинки сабактарда кеңири баяндалат.